Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allah Taalam jardam menen Şeyh Solih Fawzandын tawhiddin hakykatынын баяны жана бул нерсе менен Аллахтын элчилери, пайгамбарлар алып келген жана анын тегерегиндеги күмөндүү шубхаттарга жооптор. Президентибиз дагы жарлык чыгарып, бардык элди чакырып, ысырап кылбоого, эстеликтерди курбоого, күнбөстөрдү курбоого, ошол ысырап экен, бул динде жок экен деп өзү башчы болуп айтты. Жана ошол бул нерселерге китепчебиздин тиешеси бар. Жана ушул тегерегинде дагы Шейх Солих Фавзан баяндайт. Ошону туура көрүп, сиздер менен бөлүшүп коюуну туура көрдүм. Аллах Таалам баарыбызга тавфик, ийгилик берсин жана туура түшүнүк берсин. Шейхтин сөзүнөн баштай берели. Аламдардын Роббисине мактоолор болсун жана Мухаммад алейхиссалату вассаламга, пайгамбарлардын акыркы болгонго салам салаваттар болсун. Жана ушул динди бекем карманып, ушул жолдо жүргөндөргө Аллах Тааланын ырайымы, берекеси болсун деп, чындыгында акыйда, Аллах Таалам болгон ишеним бул үммөттүн негизги рүкүнү, негизги фундаменти. Мына ушул жол менен гана үммөт же коом өнүгөт, өсөт. Ушул жол менен гана Аллах Тааланын ыраазылыгын таба алат. Башка жактан каяктан болсо да өнүгүү өссө дагы, бирок пикирлери, ойлору, ишеними туура эмес боло турган болсо, эч пайда жок. Ошон үчүн тарыхты карап көрө турган болсоңуздар, ар бир элчилер, пайгамбарлар келгенде эле негизги чакыргынын өзөгү. Мына ушул нерсени эле түшүнсөңөр, ушул нерсени оңдосоңор эле башкасын баары жеңил деп баштаган сөзүм бар. Убудуллаха ма лакум мин илахин гайру. Жалгыз Аллах Тааламдын өзүнө гана сыйынгыла. Андан башка сыйынууга силерге эч ким жок, татыктуу зат жок. Ал-Араф сүрөсү 59-аят жана Нахл сүрөсүнүн 36-аятында валакад басна фи кулли уммати расула ани абудуллаха ва истанибат тогут. Биз чындыгында ар бир үммөткө, коомго элчилерди жөнөткөнбүз. Жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйынгыла жана андан башкага сыйына тургандардан оолак болгула, шайтандын жолунан, башка жолдордон алыс болгула деп. Себеби Аллах Тааланын негизги кулдарды жаратуудан максаты ушул болгон. Шериги жок экенин, жалгыз Аллах Тааланын өзүнө сыйыныш керек экенин. Зарiyat сүрөсү 56-аят: "Ума халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мен жиндерди да, инсандарды да өзүмө гана ибадат кылыш үчүн жараттым деп. Ал эми ибадат дегенде билесиздер баардыгыңыздар, бул Алла Тааланын акысы кулдарына болгон. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам Муаздан сураганда: "Эй Муаз, Аллахтын адамдарга кулдарына болгон акысы кандай?" деп. Аллахтын кулдарына болгон акысы кандай? Ал эми кулдардын Аллахка болгон акысы кандай дегенде пайгамбар алейхиссалату вассалам өзү жооп берген. Аллахтын кулдарына болгон акысы жалгыз өзүнө сыйынышы, ага эч кимди шерик кошпошу. Ал эми кулдардын Аллах Таалам болгон акысы жалгыз Аллах Тааламга сыйынса, шерик кошпосо, аны Аллах Таалам азаптабашы деген. Көрсөңүздөрбү? Аллах Таалам аларды азаптабашы деген. Мына ушул эң чоң акылар. Мындан да өткөн чоң акы жок Аллах Тааламдын акысынан да. Бул нерсени эч нерсе оозу өтүп кетпейт. Эч бир акы дагы, эч бир укук дагы оозу өтүп кетпейт. Ошон үчүн Куранда көп жерлерде чакырып келгенде эң биринчи ушул акыдан баштайт. Тыюу келсе дагы Аллах Тааламдын акысын тебелей турган же Аллахка шерик кошо турган нерселерди тыюудан баштаган. Исра сүрөсү 23-аятта: "Вакада раббука алла та'буду илля ия ва бил валидайни ихсана." Аллах Таалам силерге буйрук кылды, жалгыз өзүнө гана сыйынгыла жана ата-энеңерге жакшылык кылгыла деген. Көрдүңүздөрбү? Эң биринчи Аллах буйрук кылды, жалгыз өзүнө гана сыйынгыла деп. Эми арам жакты, тыюу жагында эле караңыздар. Анам сүрөсү 151-аят: "Эй Мухаммад, айткын, келгиле, мен силерге окуп берейинби? Аллах Таалам силерге эмнени арам кылды? Роббиңер силерге эмнени эң биринчи арам кылганды айтып берейин. Ага шерик кылбагыла деп. Жана ата-энеңерге жакшылык кылгыла деп." Шейх Солих Фавзан мына ушундай аяттарды кириш сөзүндө келтирип, ушундуктан мындай эскертип атат. Бул диндин негизги өкүмдөрү дагы, диндин негиздери дагы, адамзаттын акылары, мунун баардык тура турган нерсе мына ушул нерсе туура кете турган болсо, туура сыйынуу, Аллах Таалам акысы алдыга коюла турган болсо, ага шерик кошулбай турган болсо, ийгиликтердин баардыгы артынан коштолуп кете берет. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам дагы даватын баштаганда Меккеде 13 жыл бою адамдарды ушул нерсеге чакырган, Аллах Тааланын акысына. Жана ага шерик кылуудан тыюуду мына ушул нерсенин үстүндө жүргөн деп. Куранда ар бир жакшылыктарды эскерүүдө, ар бир тыюуларды эскерүүдө да алдын ала Аллах Тааламдын жалгыздыгын. Мисалы Фатиха сүрөсүн эле ачсаңыздар, карасаңыздар, жардам сурасаң да биринчи дейт: "Ияка набуду." Сага гана сыйынамын, анан барып айтып атат: "Сенден гана жардам сураймын" деп. Сага гана сыйынамын, жана сенден гана жардам сурайм деп. Мына ушул нерсени алымдар түрлүү сөздөр менен айтышат. Мисалы улук Аллах Тааламдын жалгыз Аллах Тааламдын акысы, ибадат таухиди,
же болбосо жалгыз Аллах Тааламды бир кудайлыкка сыйынуудагы тавхид же талаптагы сурасаң да, максат кылсаң да, көздөсөң дагы жалгыз Аллах Тааламдан өзүнөн гана үмүт кылып суран, көздө деген. Аттары ар башка болушу мүмкүн, бирок максаты бир эле. Бирок чындыгында бул түшүнүк могу максаттагы, көздөдөгү, талаптагы бардык адамдын табиятында бар. Ар бир төлөгөн адамдын табиятында бар. Пайгамбар алейхиссалату вассалам айткандай, ар бир өлгөн наристеде фитратында төрөлөт, болгону аны табиятында. Ата-энелер яхуд болсо яхуд кылат, христиан болсо христиан кылат. Отко сыйынган адам болсо отко сыйынган болот деп эскертип айтып кеткен. Мындай чыкканда тарбияга жараша. Адам атеист болсо атеист кылып коет ата-энеси. Же төрөлөт, билет, бирок үйрөнбөсө жүрө берет, билбейт. Ширкти билбесеңер, ушундай чоң күнөө экенин билбесе адам жүрө берет ширкке түшүп. Алла Тааланын акысы чоң экенин билбесе, аны да түшүнбөй жүрө берет караңгылыктын айынан. Табиятында бар болсо да бир чоң күч бар деп сезген болсо деле, бирок үйрөнбөсө, Аллах сактасын, бул нерсеге түшүп кетет. Коркунучу бат эле. Мына ушул нерсе Шейх Солих Фаузан айтат, Аллах Тааламды жалгыз өзүң көздөө, таухид деген нерсе бул негизи бар нерсе, аламда эле. Ал эми ширк деген кийин пайда болгон нерсе. Көрдүңүздөрбү? Ширк кийин пайда болду. Адамзаттын тарыхында кошо ширк пайда болгон жок. Адамзаттын тарыхында башында бүт эле Аллах Тааламды таанып, жалгыз Аллах Тааламга гана сыйынып эле келген. Анан жарым жолдон эле тарыхтын жарымынан пайда боло калды бул ширк. Аллах Тааламдын акысы тебеленип, Аллахтан башкага сыйынуу деген нерсе кийин пайда болду. Буга далил 213 аят Бакара сүрөсүндө Канан нас умматан вахида фабааталлаху набийина мубашширин ва мундирин ва анзала маахумул китаб бил хак лияхкума байнан нас фима ихталафу фи. Адамдардын бардыгы бир үммет эле. Аларга пайгамбарларды Алла Таалам жөнөттү, сүйүнчүлөп, эскертип, аларга акыйкат китепти түшүрдү, баяндап. Качан? Алар талашып тартышканда. Талашып тартыш баштаганда, ихтилаф болуп баштаганда Алла Таалам китебин түшүрүп, пайгамбарларын түшүрдү. Ошо талашып тартышканы бир бөлүгү жалгыз Аллахка сыйынса, бир бөлүгү шайтандарга сыйынып, буттарга сыйынып. Ошондой эле Юнус сүрөсү 19-аятта "Ума канан нас илля умматан вахида фахталафу". Адамдар башында бардыгы бир үммөт эле. Бир үммөт деген нерсе жалгыз Аллах Тааламдын өзүнө сыйынып жүргөн деген. Ал эми талаш тартышты эле дегени уже мушриктер пайда болуп баштаган. Анан Алла Таалам ушинтип силерин пайгамбарларды жөнөтө баштаган. Бул сөздү тастап Ибн Аббас радиаллаху анхунун дагы сөзү бар. Нух пайгамбар менен Адамдын ортосунда 10 кылым өтсө дагы бардыгы жалгыз Аллах Тааламга сыйынып жүрүшкөн дейт. Элестетиңиздер, 10 кылым бою бир да ширктин кыпындай да нерсеси жок. 10 кылым бою бүт адамдар бир ойдо, бир пикирде жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйынып келишкен. Мына андан кийин 10 кылым өткөндөн кийин башталды деп атат. Ибн Кайым рахимахулла да китебинде бул нерсени эскерген. Анан эң биринчи ушинтип ортодон пайда боло калды дегени Нух пайгамбардын коомунда башталды. Бул кантип башталды? Ошо өлүп кеткен адамдарга ата бабаларынын арбактарын урматтайбыз, даңктайбыз, сыйлайбыз, барктайбыз деп отуруп, күйөбүз, жанында болобуз деп отуруп, анан буларды кантип эстейбиз, эстелик курушуп, аларга ар кандай буттарды куруп, себеби булар бизге эскертип жүрдү эле. Ким эскертет бизге булар өтүп кеткенин? Жок дегенде ушул эстеликтерин көрүп, эстеп, булар эмнеге чакырган эстеп туралы деген да. Шайтан ушундай ой берип, ошону түзүп чыгышкан. Булардын аттарында Алла Таалам Куранда эскерген. Мушриктер айтышып, "Вакалу ла тадарунна алихатакум ва ла тадарунна ваддан ва ла суаан ва ла ягуса ва яуқана ва насра" деп. Алар айтышты дейт, силер өзүңөрдүн буттарыңарды, кудайыңарды таштабагыла. Ошо ватты, суатты, ягусту, яукту, насырды деп. Булардын акыры аягы келип Меккенин мушриктерине чейин сыйынып келген да. Буттарын улантып келишкен, Кудай сактасын. Болбосо булардын аттары белгилүү сойлих адамдардын аттары эле. Бирок өлгөндө шайтан аларга эстелик тургузуп, аттары жазылып, анан ал коом өтүп кеткенден кийинки урпак келди. Көрдүңүздөр, караңгылык, жахилдик эмнеге алып барат? Билген жок алар. Ата бабалар ушул жака келчи эле, ушул жерде отурчу эле, ушуларды эскерчи эле дешти дагы, значит буларда бир кудурет бар. Буларда бир ыйыктык бар, бир сыр бар. Деди дагы келип туралар кимге сыйынды? Аллахка сыйынды. Ошо буттарга сыйынып баштады да. Буттарга, ошо эстеликтерге сыйынып баштады. Мына азыр эскерип атса кээ бир, бул ширк деген ошо пайгамбарыбыздын убагында болгон, илгери болгон, азыр андай деле коркунучу жок деп кээ бир жеңил карап атпайбы? Аллах сактасын. Мына ушинтип эле башталган. Күмбөз кургандай, эстеликтерди кургандай, сүрөттөрдү коюп, чоң-чоң. Ибн Кайым рахимахулла айтат, канча деген салафтар айтып келген.
Алар ата бабалары солих адамдар өтүп кеткенде алардын кабырларында ыйлап кайгырып отуруп алышты дейт көп адамдар. Ошо ширктин башаткы тарыхын айтып атат. Андан кийин шайтан буларга ой пикир берди. Ушунчалык силер күйүп бышсаңар, буларды унуткуңар келбесе, эстелик кургула деп эстеликтерди кургула. Андан кийин бир убакыт өттү. Бир убакыт өткөндөн кийин кийинки муундардын баардыгы берки эстеликтерге сыйына баштады. Кийин бут кылып алышты, сыйына турган. Мунун баардыгы Ибн Кайым рахималла китебинде эскериптир. Шайтандын адамдар менен болгон оюну дейт. Ушинтип келечелеп күлүп ойногон, мушриктер менен ойногон, адамдардын акылы менен ойногон, адамдардын акыбалын карап турган дейт. Эгерде кайсы бир топ адамдар өлүктөрүнө катуу күйүп, ата бабаларына катуу бушайман болуп, кабырларына жакында болгон болсо, аларга эстелик курууну пикир берген. Ошолордун сөлөкөтүн, айкелдерин тургузууну. Ал эми алардын арасынан атактуу, даңктуу мындай адамдар болсо, аларга өзгөчө күмбөстөрдү куруп, өзгөчө айкелдерди курган. Куруп, эмне кылган? Мындайча айтканда Меккенин сыртында не деп коет, кара оруп атпайбы? Кара өзгөчөлөп. Ошондой деңгээлге чейин кооздошкон да, мүрдөнү жаткан жерин кооздоп, күмбөз кылып, анан ошол жерге чейин жана таваф кыла тургандай деңгээлге чейин. Бул нерсе мурун илгери да болгон, азыр деле уланып келатат. Мына Египетте деле Бадави деген жер бар. Миллионго жакын адамдар келип айланышат. Иранда көп ошондой күмбөздөр, өтүп кеткен адамдардын урматтуу, сыйлуу деген адамдарды өзгөчөлөп, ошо жерге келип адамдар зыярат кылып, дуа кылып, сыйынып турушат. Ушундай кооздоп айкелдерди да бул дагы Ибрахим пайгамбардын коомунан дагы калып калган дейт. Себеби билесиздер, ал Ибрахим пайгамбардын коому дагы ширк кылуу менен катуу таанылган. Ибрахим пайгамбар алар менен күрөшкөн, талашкан, тартышкан, алардын айкелдери сыйынып аткан жолдору туура эмес экенин, жалган экенин баяндаган. Акыры барып эмне кылды? Ибрахимди отко ыргытышты. Ошого чейин жеткирбеди. Биздин айкелдерибизди, биздин эстеликтерибизди жокко чыгарды деп. Эми сиздерге көңүл бура турган нерсе туугандар. Бирде мындай жалпылап айтканда, Ибн Кайым рахимахулла сөзүн Шейх Фаузан алып келиптир. Игататул Лахфан деген китебинде. Шайтандын адамдардын акылдарына жараша кантип ойногон дейт. Карасаңыздар, кандай куу болот бул? Бул душман билиш керек мунун тактикасын, жолун. Адамдардын акылын карайт дейт, сезимдерин карап, ошого жараша кайсыл жакта көбүрөөк маани берип аткан болсо, ошол жактан шайтан кирип келген дейт. Мисалы, бир бөлүк адамдарды караса, өлүктөргө жакын. Караса, аларга эстелик куруп берди дейт. Бир бөлүк адамдарды караса, жылдыздарга жакын, айларга жакын, күндөрдү урматтап, ошолорго өзгөчө маани берип атканын карады да, аларды ошо айга, күнгө, жылдызга сыйынып салууга түрткү берди, ой берди. Бир бөлүктү караса, отко жакын адамдар болор. Аларды оттун таасири чоң экен, отту урматтап сыйынгыла, от силердин кудайыңар дегениңе чейин барды дейт. Бир бөлүк адамдарды караса, сууга жакын, сууну урматтап, даңктап, барктап, аларды суу бардык негиз, суу жок болсо жашоо жок деп сууга сыйындырып салган дейт. Бир бөлүктү караса, айбандарга жакын, атка жакын, уйга сыйындырып койду. Бир бөлүктү караса, жиндерге жакын, ошо жиндер менен алек, сыйкырларга, ошолорго сыйындырып койду. Ошондой пикирлерди берип. Бир бөлүк адамдарды караса, дарактарга, ыйык жерлерди, булактарды издеп жүрөт. Дегенде элдин баары изделиш шарт эмес. Ошо бир коомдон бир 2-3 эле жакын болсо, ошолорго иштейт, мээсин азгырат. Анан эл жин шайтандарга кызмат кылып адамдарды чакырат. Баланчы жерде ушундай булак бар экен, баланчы жерде ушундай жер бар экен, өзгөчө экен, тилектериң орундалат экен, ал жерге барсаң деп, анан өздөрү эле элди чакырып баштайт. Бир бөлүк адамдарды караса дейт, периштелерге жакын, периштелерди изилдеп, анан периштелерге сыйындырып салды деп Ибн Кайым рахимахулла эскерген. Мына ушунун баардыгы эмнени билдирет? Эң биринчи адамзаттын тарыхында ширктин кандай жолу менен башталганын баяндап атат. Ошондуктан бул тарыхты билгенден кийин биз кантип ширкке жеңил карап коебуз? Кантип биз Аллах Тааланын акысын жакшылап үйрөнбөй коебуз? Кантип бул нерсе кайдыгер кылып таштап коебуз? Ошон үчүн туугандар, биз үйрөнүшүбүз керек. Мына ушул Ибн Аббастын сөзү, Имам Бухари өзүнүн эмесинде келтиргени, эң биринчи ширктин келтиргенин себептерин эскердик. Андан кийин Шейх Солих Фаузан ушу 5 нерсени эсиңерге туткула деп кириш сөзүндө дагы бизге баяндап. Биринчиден биз билейли, сүрөттөр жана дуалдарга жазылган чоң сүрөттөр чегилип, эстелик катары. Эстеликтер ар кандай майдандарда, ар кандай жерлерде, ошонун баардык тарыхта биз эмнени көрдүк? Ошол нерсе акыры барып ширкке алып барганын көрдүк дейт. Сүрөттөр, эстеликтер, айкелдер,
акырын улуктай берип ошол пайда алып келет экен, зыяндан тосот экен деп барышты. Буга тарых күбө кайсы коомдо болду? Нух пайгамбардын коомунда болду. Көрдүңүздөрбү? Себеби биз билебиз, Нух пайгамбарда эстеликти урганды эч ким айткан эмес. Ушуга биз сыйынабыз деген эмес. Эстеликти курууга буйрук бергенде да айткан эмес, бизни сыйыныш үчүн эмес, эстеп туруш үчүн деген. Көрдүңүздөр, кандай? Ушуларды курууда максатыбыз, себеби булар бизди Аллах Тааламды эскертип турчу. Биз булардын сөзүн унутуп калбаш үчүн өзүн көрүп эстеп туралы деген. Өзүн көргөндө сөзүн эстейбиз деген. Көрдүңүздөр, шайтан кандай жол менен кирип келген. Анан кылым өткөндөн кийин, убакыт өткөндөн кийин ки урпактар келип туруп түз сыйынып баштаган да. Бул биринчиден. Экинчиден дейт шейх айтат. Экинчиден биз билейли, шайтандын аракети, кулачы адамзаттын балдарынын азгырууда алардын сезими менен ойноп келет дейт. Көрдүңүздөрбү? Шайтан байкайт экен. Адамдын ички сезимин, алардын кайсы нерсеге умтулуп атат, каяка ооп атат, кайсы нерсени көп сүйүп атат, кайсы нерсе жака көбүрөөк тартылып атат, кайсы нерсеге аша чабып атат, кайсы жака көбүрөөк жылып атат. Ошону байкап туруп, анан кийин ошол жактан кирет дейт. Көрдүңүздөр, буга далил кайсы шейх эмнени айткысы келип атат? Жанагы Нух пайгамбардагы адамдар өлүккө өтө катуу кайгырып, мүрдөнүн жанында отуруп албады күнү түнү деп. Эми ушунчалык бушайман болуп, буларды унутуп койгондан корксоңор, силердин жакшылыгыңар, үмүтүңөр акталсын, анда айкел кургула, өтсөңөр да эстеп турасыңар деп. Көрдүңөрбү? Ошол эмоция калтыруу жана сезимдерге алдырып коюу контролдо болсо адам, сүйүүсүндө, ачуусунда, сезимдеринде башкара албаган адамдарды шайтандар оюнчук катары оңой эле өзүнө бургуп алат деген сөз. Мына шайтан ушул жактан пайдаланат дейт адамды. Жакшылыкка умтулганда да шариаттын рамкадан чыкпа. Кээ бир адамдар байкасаңыздар, зикир деп жүрүп, ошо зикир менен шайтан азгырып салат. Кечкер зикир кылам деп, илимден алыстап кетет. Жанагынтип бийлеп зикир менен. Бар да ушундайлар, бийлеп кеткендер. Кайсыл жактан ошол жака баш оту менен ооп кетсең, шайтан ошол жактан кирет деген сөз бар. Үчүнчүдөн дейт шейх айтат, шайтан тактикасын, планын ушул эле коомго койбойт дейт. Көрдүңөрбү? Ушул эле коомго койбойт. Ал балким келечектеги 50 жылда эл жаңырат, 100 жылда жер жаңырат деп адам кеткенден кийинки урпактарга коюп коюшу мүмкүн. Азыркы айкелдер, күмбөздөр, эстеликтер кийинки келген урпактар кандай мамиле кылат, ошого пландашы мүмкүн дейт. Бул коомду азгыра албаса, бул коомду ширкке түртө албаса, анда кийинки коому келип ширкке кулап кете турган мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет дейт. Ширкке алып баруучу кадамдарды, жанагы эстеликтер, күмбөздөр, ыйык жерлерди өстүрүп, өнүктүрүп, ошол жерге мүмкүнчүлүктөр түзүп, кийинки урпактар кирип келген. Бул үчүнчү деп атат. Мындай чыкканда шайтандын планы узакка коет, кылымга коюп коет. Бүгүнкү күндө айтканда келе жеңил карап атпайбы? Бул ширкке алып баруучу жол, ширкке алып баруучу кадамдардан экен десе, ширк болгон жок да главный деп атпайбы? Ширкке алып баруучу жолду тыйыш керек, шарият ушуну тыюуга алып чакырган десе, кээ бирлер жеңил карайт. Мына шайтан ушуну каалайт дейт, ширкке алып баруучу кадамдарды түзүп кетүүнү. Төртүнчүдөн жеңил карабаш керек дейт. Ширкке алып баруучу жолдорго жеңил карабаш керек. Ага алып баруучу жолдорду кесиш керек жана тосуш керек дейт. Көрдүңөрбү? Бүгүнкү күндө ошол эстеликтер, күмбөздөр булар Аллах Тааламга эмес, башкаларга сыйынууга алып баруучу кадамдардан экени анык бул. Бул белгилүү. Мына ушул нерселерди тосууга президентибиз өзү баш болуп, бул ысырап экен, бул туура эмес экен, шариятта жок экен деп интернетте чыкты. Баласына керек болсо эстелик курбагандыгы, ата-энесине курбагандыгы, жөн эле жыгаш сайып койдум, ал жыгаш деген чирип кетет 10-15 жылда, белгилүү. Бешинчиден, бул жерде эскертип кете турган алымдардын артыкчылыгы, билген адамдардын артыкчылыгы, ошо таухидти билип, ширктен кайтаргандардын артыкчылыгы бар. Алардын элде, үммөттө болушу көп жакшылык. Эгер аларды жогото турган болсок, балелер пайда болот. Себеби белгилүү болду. Эмнеге бу жерде алымдардын, билген илимдүү адамдардын баркы айтылып атат? Себеби ушулар өлгөндө, анан шайтан мүмкүнчүлүк болду аларды азгырыштыкка дейт. Адамдар өлгөндө, дүйнөдөн кайтканда кийинки адамдар, надандар келди, караңкы адамдар келди, жакшылыкка чакырылбады, анан Аллах сактасын, ширк таркалды. Ошон үчүн туугандар, барыңыздарды эскертип кетем, жакындарыбызга, тааныштарыбызга бул ширктин келип чыккан тарыхы, аларга алып баруучу жолдорду, аларды тосуучу жолдорду өзүбүз жакшы түшүнүп, үйрөнүп, билип эскертейли. Бул Алла Тааламдын улуу акысы, жалгыз өзүнө максат кылып, аны жалгыз өзүн көздөп, өзүнө гана сыйынуу, анын акысын талкалай турган, жалгыз Аллах Таалам өзүнө сыйына турган жолдорду тосуучу нерселерден, шайтан жолуна түшүп кетүүчү
Мунун бардыгы эгерде биз эскертпесек, үйрөнбөсөк, айтпасак жакындар билбейт адамдар. Тем более мына чоң анык душманыбыз болгон шайтан хитрый жолу да ушундай экен. Алдап жанагындай маскадай, фокустай, сыйкырдай кылып жакшы жол менен көргөзөт да. Мындайча айтканда азыр сен муну кайтарайын десең, сени адамдар жаман көрүшүк. Неге бул эстеликке каршы чыгып атат? Неге бул күмбөзгө каршы чыгып атат? Неге бул көз мончокко каршы чыгып атат? Неси жаман, биз Кудайдан сурап атабыз го. Биз ака сыйынып кеткен жокпуз го. Ал булак жерге барсак суу алып эле Кудайдан суранып атабыз го. Ал өлүк жерге барып биз жөн эле малыбызды союп Кудайдан үмүт кылып атабыз го дейт да. Сен ошентип үмүт кылып атасың, аны көргөндөр эмне деп ойлойт? Аны көргөн балдарың эмне деп ойлойт? Ушул булакка барчы эле, ушул жерден тилек кылчу эле атам. Значит, ал булакта бир ыйыктык, бир сыр бар окшойт да. Үйдө отуруп, намазымды отуруп дуа кылсам кабыл болбойт экен да. Ошол жерге барып Кудайдан бир үмүтүмдү аткарышка ошол жерге байлап койгон турбайбы деп эле түшүнөт бул адамдар. Анан башталат. Ал нерсе алыс эмес. Бүгүнкү күндө ошо Түркистанда канча деген жерлерде бар. Баланча жерге барып курбанчылык соёт. Үйүнө сойсо болбойбу? Ошол жерден барып дуа кылат. Үйүндө намазында дуа кылса болбойбу? Эмнеге ошол жерге барып дуа кылыш керек? Кабырларга барып деле дуа кылып, үмүт кылып жүргөндөр бар ортого коюп. Ошон үчүн Аллах сактасын, бул коркунучтуу нерсе туугандар. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ва саллаллаху тааля аля хайрил халқихи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.